Тики болото. Итак, поблизости бойцов аплодисментами. Боец в красном углу, в красных перчатках. Жена кейінгі мынашол спортшылардын аракеттери, демек кейінгі бұл чыға тұрған спортшылар өз аракеттерін көріп баштаған кезі. Его соперник в синем углу весовой категории 62 килограмма, роста 78 сантиметров, ему 22 года. Команда Айкуль Манас, Харахулжа. Мастер спорта по боям без правил, тренер Сеидов Руслан Амирахулов Нурбасы. Встречаем Нуржанов Рустамбек. Бойцы в середину. Эми мынтип мушкерлер өзлөрүнүн аракеттерин көрүп жаткан кези. Мына ушул эки спортчу тууралуу айта турган болсок, анда албетте бул жерде кызыл бурчтан чыккан спортчу Алтынбек Ажиев, 23 жаштагы спортчу, ошол джиу-джитсу жана кешпо боюнча спорт чебери. Ал эми анын ошол көп бурчтан чыккан каршылашы кыргызстандык Рустамбек Нуржанов, 22 жаштагы спортчу. Учурда ошол Айкуль Манас клубунда тарбияланып жаткан спортчу. Анын мына эми кармаш уруш боюнча спорт чебер экенин дагы биз айта кетишибиз керек. Жана спортчулар мынтип алгачкы аракеттерин бул жерде көрүп жаткан кези. Жана түбөн бар күчтөрүн бар аракеттерин көрүп жаткан спортчулар андан ары мынтип өзүнүн бар күчтөрүн жумшашып каршылаштарынын үстүнөн жеңишке жетүүгө аракетин көрүшүдө. Мына эми бул жерде кимиси ийгиликтүүрөөк болуп чыгат. Албетте бул эми алардын гана аракетинен, алардын гана мына ушундай мээнеттеринен көз каранды десек болот. Жана мынтип спортчулар өз аракеттерин, өз күчтөрүн бири бирине каршы жолдоп сынап жаткан кези. Жана эки спортчу эми мынтип бири бирине дагы сокуларды жолдоп жатат десек болот. Каршылашынын үстүнөн мынтип эми жыгытып алган, өзүнө бир аз ишенимдүү беттеш өткөрүп жаткан Алтынбек Ажиев мынтип сол капталдан дагы сокулорду жолдоп жаткан кез. Албетте бул эки мушкер тең, буга чейин профессионалдык рингде эч кандай беттеш өткөргөн эмес. Демек булар бул беттеште жеңишке жетүү үчүн өзлөрүнүн ошол атын эң алгачкы беттешинде жеңүүчү катары калтырууга болгон үмүттөрү бар. Жана бул жерде Алтынбек Ажиев үстүнкү ыңгайлуу абалда турат. Жана өзүнүн каршылашы Рустамбекти мынтип сокуларга алып жаткан кези, ал эми Рустамбек астында жатып алып, жөн гана жатпастан мынтип каршылашын мынтип кысыган болгон аракеттери, жана көтөрүп туруп каршылашын жерге чабууда өзү ылдыйына түшүп калган, кандай түшүп калганын билбей калган Алтынбек Ажиев эми ылдыйкы бөлүктөн беттешти өткөрөт. Жана Рустамбек Нуржанов бул жерде кубаттуу сокуларын жолдоп баштаган кези. Рустамбек Нуржановдун башкы машыктуруучулары тууралуу айта турган болсок, анда Руслан Сейитов, Нургазы Амиракуловдор экенин дагы айта кетели. Ал эми анын каршылашы болгон ошол Алтынбек Ажиевдин башкы машыктуруучусу бул ошол Андрей Петрович экенин дагы айта кетели. Бул жерде Алтынбек Ажиев менен анын каршылашы Рустамбек Нуржановдун ылдыйкы бөлүктөгү аракеттери көңүлгө толбогондон соң аларды туруп улантууга бул жерде башкы калыс чакырган. Жана эки мушкер эми мынтип беттешин турган абалда гана уланта алышат. Жана Алтынбек Ажиев өзүнө ишенимдүү беттеш өткөрүп атып, жана каршылашын колун тийгизе албайсың деген сыяктуу аракеттерин, жана бул жерде айланып тебе, бирок эч кандай коркунуч жаралган жок. Эгер дагы бир ошондой кыла турган болсо, анда Рустамбек Нуржановдун камалысына түшүп калышы мүмкүн. Бирок Алтынбек Ажиев өзү бизге караганда жакшы билсе керек. Демек өзүнө ишенген, чоң гана аракеттерин көргөн. Жана дагы бир мына ушул
оңгол менен болгон аракети кайрадан да өзүн каршылашына караганда активдүүрөөк иштеп жатат, бирок чарчап калганы дагы бул жерде көрүнүп турат. Жана мынтип эми биринчи бөлүк дагы соңуна чыгып калган кези. Эки спортчу албетте биринчи бөлүктө баары күчтөрүн аракеттерин жумшады, биринчи бөлүктүн эми ушул соңунда дагы алардын чарчап калганын биз байкаганбыз. Демек ушул экинчи бөлүктө өзлөрүн албетте жакшы жагынан көрсөтөт деп ишенет алар. Жана бул турнир аймактарды өнүктүрүү жылына карата уюштурулуп ушул Карагулжа жергесинде өткөнүн айтылат. Албетте бул эми беттеште бүткүл дүйнөлүк Кулат Ер Таймаш федерациясы тарабынан уюштурулду. Жана биз назар салып жаткан беттеш бул WEV 63 Pro Fight 27 мелдеш экенин дагы эсиңиздерге сала кетели. Жана аракеттер бар бул жерде, эки мушкер тең мына ушул бири бирине бардык аракеттерин күчтөрүн жумшап мына ушул жеңишке жетүүгө бардык аракеттерин көрүүдө. Демек албетте кимиси эми мындай учурларды колдоно алса, анда ошонусу жеңишке жетет. Жана бул жерде Рустамбек бул жерде ыңгайлуу абалда келген, каршылашын мунтулса дагы болот эле, бирок ага Алтынбек Ажиев жол берген жок. Жана Алтынбек Ажиев бул жерде бардык аракетин көрсөтөт жана мунтулабы каршылашын жок. Бул жерде Алтынбек Ажиевдин жакшы коргонууну жүргүзүп жатканын айтсак болот. Жана бул жерде эми албетте Рустамбек Нуржановду мына ушул муштарды узатып өзүнүн каршылашын муштасын муштоосун ал жакта машыктыруучулар кыйкырып жаткан кез, бирок Алтынбек Ажиевдин коргонуусунда коргонуусу мыктыраак болуп атабы. Айтор Рустамбек Нуржанов жакшы бир мына ушул каршы сокуларды өткөрүп жаткан кези. Жана бул жерде эми каршылашын чыгарбаш керек. Жана бул жерде Алтынбек Ажиев бул жерде аракетин көрдү жана чыгып кетүүгө бул жерде бир нече ирет аракетин көргөн. Жана Алтынбек Ажиев кандай аракетин улантат, кандай чамаларды көрөт, эми каршылашы бул жерде Рустамбек каршылашын же мунт албады же болбосо бир ыңгай сабалы келип калган. Жана эки спортчу бул жерде беттешти андан ары турган абалында улантат. Албетте экинчи бөлүктө эки спортчу тең чарчап калганын көрүүгө болот. Демек булардын эми болгон үмүттөрү мына ушул каршылашын чалып гана жыгытып, андан ары ошол чалып жыгыткан абалында жеңишке жетүүгө болот болушу керек. Демек мына ошол чалып жыгыткандан соң жеңишке жетүүгө болгон алардын аракеттери. Жана бул жерде эми каршылашы үч бурчтукка түшүп калышы дагы толук ыктымал. Жана үч бурчтук менен бул жерде Алтынбек Ажиев өзүнүн каршылашын кармап турган кези. Жана канчалык тең келди бул жерде Рустамбек Нуржанов багынган жок, анын ушундай мунт укмасынан дагы чыгып кетүүгө бар аракетин көргөн. Демек бул жерде Алтынбек Ажиев анын мына ушул бет тарабын отуруп алып дагы соккуларды жолдосо болмок, бирок антини туура көргөн жок. Болгону мына ушул буту менен кыскан абалда анын кысуусун өзүнүн кысуусун туура деп эсептеди, же болбосо каршылашынын бул жерде эчтемке кыла алган жок. Жана эки мушкер тең бул жерде ит алыш кылып бири бири менен мынтип эми ылдыйкы бөлүктө алышып күрөшүп мына ушундай абалдагы беттешти өткөрүп жаткан кези. Жана ушул буга чейин дагы мына ушул атамбай соккуларды жолдоп узатпаганда биздин аталарыбыз айткуч эле атаңдан көрө аты ит булардыкы ит алыш болуп калды деп. Мына ушул эки спортчунун көпкө мына ушул ылдыйкы бөлүктө бири бирин андай сокку жолдошпой кармашып турганын ит алыш деп атап койсок дагы болот. Жана экинчи бөлүктүн мына ушул көпчүлүгү эки спортчунун мындай бири биринин муунтуп же болбосо бир кандайдыр ыкма менен жеңүүгө болгон аракети көрдү. Жана эми албетте бул жерде башкы калыстар кайсыл спортчу ийгиликтүүрөөк болгонун чечет. Бул жерден эми биз эки спортчунун аракеттерин байкай алдык. Дээрлик эки спортчу бирдей
болду жана бул жерде 1-0 эсеби менен ошол жергиликтүү Каракулжанын кулуну Айкөл Манас кулунун тарбиялануучусу Рустамбек Нуржанов өзүнүн карсылашынан жеңишке жете алды.